Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу туугандар. Бүгүн биз кыргыз чекте жүрөбүз, мына Ошто Туркатка жакын жерде. Кыргыз чек айылында бүгүнкү чыгарылышта бээлер чыгат экен. Эки бээ, бул бир бээ мына тай менен сатууга чыкты. Экөө тең бээлер чоң чоң бээлер экен, Россиядан келген экен, туугандар. Азыр маалыматын алып, аны бээлердин толук мүнөздөмөлөрүн берели. Бериңиз, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Мына, жакшыбы, ден соолук жакшыбы? А, жакшы, Аллага шүкүр. Бүгүн бээлер келиптир да. А, бээлер келди. Экөө тең Россиядан келген бээлерби? Россиядан. Бою бийик бээлер экен да. Бою бийик. А. Канчаны тууган шашына бирден баштай берели. Бул мынау жанындагысы ушул экинчи кулуну да. Мына өзүнүн кулуну. Өзүнүн кулуну. Жо, мына энеси менен тең эле болуп калды, эркек кулун. Эркек экен, а? Эркек кулун, ооба. Былтыркы да ошондо. Былтыркы кулун. Бою Бою ушу 1,68. Бою бар. Ооба, 1,67ге барат. Ошондо 5-6 жаш экен да. Ооба. 5-6 жаш. Кулунду чоң туйт экен аначы. А, кулун. Чоң экен. Азыр бул ичиндегиси кандай? Бозбу, кысырбы? Билбейм, ушунусун эми текшертип деметип алат. Ичиндегиси. Азыр эми мына кулуну эмип атат го. Кулун эмет экен, а? Кулун эмет. Өзү мындай бээнин жооштугу кандай? Бээ жоош. Жоошпу? А. Качан келди? Бул жакында эле келди, бир 2-3 күн эле болду. Азыр болду келгенине. Ооба. Эки жакка бастырып койбойсузбу, ака? Бастырып коюңузчу. Мына. Бээ кулуну менен, туугандар, чоң бээ экен. Породасы кандай, порода? Мен билбейм, порода, ушу Россиядан келди да. Россиядан келди. Ошондо экөө бир сатып алып, Бир кетет, бир сатылат. экөө бир сатылат. Баасы канча болот? Мына биринчи номерде. 5,5 миң койдум. 5,5 миң доллар. 5,5 миң доллар. Кеми болот, а? Кем болот, жеп ичкени, бул бүт баары жакшы. Баары жакшыбы? Жолуң Жооштугу. Жооштугу. Мына көк бээ будан да чоңураак экен, а? Ал будан да чоң. Көк бээ чоң экен. Мына, достор, бээнин түзүлүшүн, формасын көрөлү эми. Айландырып. Күчтүү жейт. А? Туягында иштер жокпу? Жок. Таза туяк. 5,5 миң доллар кеми бар, туугандар. Бул биринчи номердеги бээ болду. Эми көк бээни көргөзөлү. Болду, ака, байлап коеюн. Мына, достор, кийинки чоң бээ, мына экинчи номердеги. Ошол жерде туруп. Ушундай туруп турчу. Булардын экинин породасы кандай болду эми экинчинин? Эки деле ошо Россиядан келди. Россиядан келген. Бою канча чыгып барат? Бою уровеньге 1,72 бул. Уровеньге 1,72. А? Бээлер азыр арык экен, а? Арык эми, жолдон келди. Кыйналып келди да баары. Жолдон келди. Мына, достор, бээнин серисин көрүңүздөр. Көкүрөк соорусун, туугандар, караңыздар. Канчаны тууган? Бул туу элек бул. А, жаңы ачмабы? Жаңы ачма, жаңы коюш керек мунучу. Жаңы келди. Уже күүгө келип даяр болуп калса керек. Күүгө келип уже мына эмеси. Ошо коюш керек, мына кара. Көк чыккандан бери баягындай болуп эле ордунда турбай. Ошого койбой эле сатып берейин деп атам да. Ошо алган адам өзү каалаган немесине коюп алат да. Жылкыга коюлат десең. Ооба. А, буну семиртсең, гигант бээ болсо. А. Аттын узунугу да узун да. Суга кайда экен да. Жакшы жейби экен? Жеп ичкени вообще сон. Токтот ушунда. Жеп ичкени жакшы. А. Буту соо, а? Ооба, буту, колу бүт баары соо. Ден соолугу жакшы. Болгону ошо арыктыгы гана бар экен. Арыктык. Жакшы атка койсо, чоң кулундарды алса болот да. Ооба. Бунун баасы кандай болот? Бунукун деле ошо 5,5 миң деп атам. 5,5 миң. Ооба. Жолун кылып түшүрүп берем. Жолу бар, а? Ооба. Бастырып койгон. Туугандар, мына бээлердин экинчиси Россиядан келген ушул бээ болду. 5,5 миң доллар. Кайсы номерге чалып коюш керек? 0706 17 86 07. 17 86 07. Көрүңүздөр, жаккан болсо, Ошто жакын жерде, Кыргыз чек айылында турат бээ. Келип өлчөп көрүп, туугандар, алсаңыздар болот. Кемин кылып бересиң да? Я. Кеми болот да. А, кем болот. Болду. Ана базарыңарды берсин. А, рахмат. Кудай кааласа. Жакшы багыш керек экен бээлерди.